Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кара Турпак айылындабыз. Адаттагыдай эле бүгүнкү өспүрүм тайларды чыгарууну ушу салакабыздын үйүнө келип калып, туугандар. Ушул кара тай тууралуу бүгүнкү чыгарылышта маалымат беребиз. Өтө өспүрүм, сындуу нерсе экен. Анда ээсинен маалымат алууну баштасак. Салака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшы бекен? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Бүгүнкү чыгарылышта өзгөчө тайга ака бул, а? Кара тай чыккан. Могу соорулор жакты магачы, тегиз, арткы көрүнүшү. Узундугу узун экен, а? Узун ама. Узундугу узун. Бул эми ата теги кандай? Кайсыл жактан келип калды? Кандай жакшысызбы? Иштер жакшы, ден соолук. Кудайга шүгүр. Кайсыл жактан келип калды? Бул Россиядан келген. Россиядан келген. Келген, Москвадан, а? а. Москвичтерден экен да? А. Айта бериң. Жашы боюнча 2 жаш. Кунан экен да азыр. Экиге толду. 2 толот. Экиге толду. Мынау апрелде толот тең, а? Сал корсураак экен ама. Кандай, азыраак экен, а? Азыраак. Жакында эле кетиптир да өзү. Айдаңчы экен ана. Бир айдай болуп калды. Узундугу өтө узун экен, э. Ама айылда сал кичине арыгыраак да. Аябай арыгыраак тең, а, бир аз, а? Айта бериң, балда. Эмне багыш керек муну. Ана. Көбүрөөктөрдү карай көрчү. Токтоңчу. Мына абактарын көрөлү. Бир аз корсураак мындай чарс экен да, немерак. Азыраак деп көрөлү. Көкүрөгү кенен экен, а? Куту колу таза, туугандар. Түз, түздүгү дагы. Мына арткы көрүнүштөрүнө, мына. Жаныбарына. Жакшы. Канча болду, Салаке, сизге келгенде бунун? Мен келгенде бир 2 күндөй болуп калды. 2 күн? Ошондо Москвадан келгенде 2 күн болду же? Жок, мен бир айча болгон экен келгениме. А, бир ай болуп калыптыр дең, а? Жеп ичиши кандай экен? Жеп ичиши жакшы. Жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Жеп ичишине жооп бересиз. Кудай кааласа. Ден соолугуна, а? Кудай кааласа. Жеп ичиши жакшы. Ускуну саппаса. Кандай экен эми мунун породасы тууралуу маалымат билесизби? Москвадан келгенден берди да. Чоң акча келген экен уга. А? Кымбатыраак түшкөн бекен? Кымбатыраак түшкөн экен. Бою кандай эми? Бою канча чыгат? Бою эми чыгып калса керек. 1.60ка жакын. 1.60ка жакын чыгып калат, а? 55 үстүндө. 55тин үстү. Чындыгында бийик экен. 55 үстү. Узундугу узун, туугандар. Башындагы көтөрүп тишин бир көрбөйлү, ачтырабы экен? Тишин ачтырабы экен деген. Бир ачсынчы, бир көр, аракет кылып көрүңүзчү. Ачтыргыдай эмес экен, болду. Болду, ачтыргыдай эмес экен. Салаке, ошондо уже жазга 2ге толот мынакей, а? Иншалла. Жаздагы мына апрель айларында көптөгөн жылкылар негизи туат эле. Эми апрель айына, май айларына 2ге толушу мүмкүн. Баасына келели анда. Баасына жакын эле айтайын, а? Келиштирип. Келиштирип, маалим. Жакын кылып айтып коеюн, а? 190 миң сом. 190 миң сом. 190 миң сом, туугандар, көрдүңүздөрбү? 200 ам эмес, 190 миң сом. 190 миң сом. Негизи тайды мындай арткы көрүнүштөрүн сиздерге көрсөтөйүн. Чими жакшы ама. Акырын жетилеңичи, мына чатка аяктарын караңыздар. Бул келечекте өтө чоң ат болот. Өтө чоң ат болот. Эгер энчиге издеп жаткан болсоңуздар, сөзсүз түрдө көрүңүздөр дагы. Жөнө туруп туруңар. Мына зиртилдер көрдүңөрбү, туугандар? Ушул балдар тамашалап отурат. Келечекте өтө чоң ат болот. Буюрса, энчиге ат тай издеп жаткан болсоңуздар, сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Салакабызга келип, байланышка чыгып, келип баалашып алып кетсеңиздер болот. Салака, кеми кандай? Кеми аз-маз эле жакын кылып эле айттым. Жакын кылып эле айттыңыз, а? Жаныбар эке. Жа бир жүгүртүңүз гана. Жаныбар эке. Кайта бериң, болду, кайта бериң. Тайга бааны коюңуздар, туугандар. Кандай тай экен, комментарийга жазыңыздар. Ким караса өзүм. Бир жеринде агы жок экен. Мында тушунда, мурдунда кичине агы бар экен, а? Мынакей, келечектеги сиздер издеген тай ушул болушу мүмкүн. Сөзсүз түрдө байланышып, баалашып көрөсүздөр. Сал ака, 5 мүнөт бою бүгүнкү чыгарылышта ушул кара тай тууралуу маалыматты берип өттүк. Башка сөздөр калбады, а? Жок. Жыйынтыктай берели. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.